Кыямат күнүндө бир жылан чыгат дозоктон, дейт пайгамбар Мухаммад алейхисалам. Ал жыландын атын пайгамбарыбыз Хариш деп айткан, урматтуу мусулман бир тууган. Ал жыландын башы жети кабат асманда. Ал эми ал жыландын куйругу жети кабат жердин астында, дейт пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисалам. Ал жылан бир жылда 1000 жолу кыйкырат экен, урматтуу мусулман бир тууган. Эмне деп кыйкырат? Рахим, уруу тууган менен катташпай койгондор, арак ичкендер кайда деп бир жылда 1000 жолу кыйкырат, дейт пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисалам. Жабраил алейхисалам, Жабраил алейхисалам ушундай дейт: «Ма турид я Хариш?» Эй, Хариш, эмнени каалайсың, кимдерди издеп жүрөсүң деп Жабраил алейхисалам жанагы Хариш деген жыландан сурайт экен, урматтуу мусулман бир тууган. Хариш: «Уриду хамса нафар». Ал жылан: «Мен беш адамды издейм кыяматта», дейт. Алардын биринчиси: «Айнаман тарака салата?» Намаз окубагандар кайда, дейт. Урматтуу мусулман бир тууган, намаз окубаган адамдарды ушул жылан азаптайт экен, ушул жылан кыяматта издейт экен, урматтуу мусулман бир тууган. Ал эми экинчиси: зекет бербегендер кайда? Урматтуу мусулман бир тууган, зекет берүү ал фарз. Зекет бербегендерге мына ушул жылан кыяматта азаптайт экен, урматтуу мусулман бир тууган. Арак ичкен адамдар кайда, дейт ал жылан. Сүткорлук кылгандар, процентке акча берген адамдар кайда деп кыяматта издейт, дейт пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисалам. Бешинчиси: ал эми мечитке келип дүнүйө сөзүн сүйлөгөндөрдү кыяматта издейт экен.